Мы обе десек, биз экөөбүз. Так. Кыздар айтышат. Ага, кыздар айтат. Мы обе женский роддо. Например, вы оба десек, силер экөөңөр, вы оба, силер экөөңөр деп эки эркекке айтасыздар. Менин жанымда бирөө турат мына. Вы обе, то есть вы оба деп айтасыздар, силер экөөңөр. А эки аялга карап туруп эмне дейбиз? Обе. Обе. Вы обе. Силер экөөңөр, вы обе. Они оба десек, алар экөө. Они оба, алар экөө. Они обе десек, алар экөө женский роддо. Алар экөө женский роддо. Анда аял менен күйөө ушу бир эркек, бир аял болсо, кандай айтылат? Мужской род всегда правит. А? Оба деп айтат экенбиз да. Оба деп айтасыз, ооба. Мужской род эме келет, үстөм келет. А? Хорошо. Эми андан кийин 22-бет. Где ты дейт. Буларды жөн эле жаттайсыздар. Аягын, окончанияларын белгилеп коюп койгон. Zoom 40 мүнөттө бүтүп калат, аяктап калат. Бүткөндөн кийин кайра жанагы ссылка менен кайра басып киресиздер, жаңы кирип жаткандар. Аха. Я в школе. Я в школе. Мен мектептемин. Биз билебиз, мектепте деген где-то ушундай болот деп, бирок окончаниясын так айтпайбыз да. Окончаниясына көңүл буруп коюңуздар. Кызыл менен белгилеп койгон. Я в школе. Мен мектептемин. Я в университете. Мен университеттемин. Я в автобусе. Мен автобустамын. Я на остановке. Мен остановкадамын. Я на работе. Мен жумуштамын. На работе. Я в офисе. Мен офистемин. Я на улице. Мен көчөдөмүн. Я дома. Мен үйдөмүн. Я на коридоре. Мен коридордомун. Я ушуну на кухне деп турат, ушуну в кухне кылып коюңуздар. Я в кухне. Я в кухне. Мен ашканадамын. Я в ванной. В ванной. Ванна дегенде ой болот экен, э? Көңүлгө эске алып сактап калыңыздар. Я в ванной. Я в ванной. Я в ванной. Мен мончодомун, ваннадамын. Я в гостях. Атайын кырып айтып атам, басым жасап. Я в гостях. Мен коноктомун дейт. Коноктомун. Эми я в гости деген жери бар. Күлбөй отурабыз. Я в гости. Например, в гости деген жери бар. В гости. Качан в гости болот, анан качан в гостях болот? Качан конокко бараткан болсоңуз, я иду в гости деп айтасыз. Ошону жазып коюңуздар. Я иду в гости. В гости десек конокко, в гости конокко, а в гостях десек конокто болот. Я в гостях, коноктомун. Уже барып отуруп алган болсоңуз, бирөө чалса, я в гостях, мен коноктомун. А бараткан болсоңуз, конокко баратам дейбиз да кыргызча. Я иду в гости. Окончание. В гости. Окей? Эми андан кийин я на рынке, мен базардамын. Я на рынке, я в магазине, мен дүкөндөмүн. Я в магазине. Мен дүкөндөмүн. Так, буларды эртең сурайбыз. Эртең тапшырма сураганда ушуларды кошуп сурайбыз. Окей? Жаттап алыңыздар. Эми караңыздар. 30-бетти ачабыз сразу. 22ден 30-бетке чейин. Биягы өтө деле маанилүү эмес. Үчкө бөлүп жазабыз, то есть төрткө бөлөт экенбиз. Ушундай кылып, менин манжаларым көрсөткөндөй, мындай катар менен: мужской род, женский род, средний род, множественное число. Мужской, женский, средний, анан көптүк. Так. Көптүк сан. Мр, жр, ср и множественное число. Мужской род, женский род, средний род и множественное число. Да? Так, караңыздар, мужской род ко. «Это кабинет» деп жазыңыздар мужской род дун астына. Это кабинет. А? Это кабинет. Это квартира. Это квартира. Это квартира. Бул квартира. Это квартира. О менен. Эми средний род до это окно. Это окно. Это окно. Көптүгүндө это сумки. Это сумки о менен. Эми ойлоно турган болсок, кабинет мужской род болду, туурабы? Кабинет мужской род болду. Түшүнөм десеңиздер, жакшылап көңүл буруңуздар. Кабинет мужской род болду. Квартира женский род. Окно средний род. Сумки көптүк. А? Өзгөрүп атат. Кабинет, квартира, окно, сумки болуп өзгөрүп атат. Экинчи сөз өзгөрүп атат. Бирок это деген өзгөргөн жок. Бардыгында это, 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 это болуп атат. Бул качан мындай болот? Биринчи, жөнөкөй сөз менен айтканда, сүйлөм качан эки сөздөн турса, это деген сөз о менен жазылат. А? Женский род келеби, мужской род келеби, средний род келеби, айырмасы жок, это менен жазылат. Это кабинет, это квартира, это окно, это сумки бардыгында. Биринчи аныктама: сүйлөм эки сөздөн турса. Экинчиси, качан тааныштырсак. Качан тааныштырсак. Балаңыз келип алып сураса, «Мама, что это?» десе, «Это книга» дейсиз. Это книга. А? «Что это?» десе, это карандаш. О менен. Книга женский род болуп атат. Карандаш мужской род болуп атат. Это деп айтасыз. Жазганда дагы эстеп калыңыз. Эртең бир жерде бир нерсе толтурасызбы, бир нерсе жазасыз, арыз жазасызбы, ошондо да бул керек болот, бул эреже. А? Мисалы үчүн, бирөөгө ответ кайтарып атканда да керек болот. Мисалы үчүн, «Это шутка» дей турган болсоңуз, а менен жазбайсыз. А? Аягы а экен деп, это а, шутка деп жазбайсыз. Это шутка деп о менен жазасыз. Это шутка. А? Это грех деп. Это Аладдин деп. Это Айбек, это Айзада деп о менен жазасыз. А менен жазбайсыз. А? А менен жаздыңыз, болду. Орус айтат, «Неграмотный. Не учился» дейт. Хорошо. А менен эстеп калабыз. Грамотный жазыш үчүн о менен жазат экенбиз, баардыгын. Это флаг. О менен жазабыз. Это флаг деп. Это флаг деп, Мисалы үчүн, это рубашка деп, мисалы үчүн, бирөөгө эметсеңиз, тааныштырсаңыз, это платье деп тааныштыра турган болсок, эмне деп жазат экенбиз? О менен жазабыз. Эки аныктама айттым. Биринчиси о менен болсо, то есть эки сөздөн турса сүйлөм. Экинчиси, бирөөгө тааныштырсак, «Что это?» десе, это микрофон, это телефон, это компьютер, это машина деп бардыгында о менен айтат экенбиз. Азыр мен бирөөлөрдөн сурайм, ичтардык кылып башкалар микрофонду күйгүзмай. Жок, мен кимден сурасам, ошолор айтат. По очереди, пожалуйста. Агай, можно вопрос? Да. Ошондо «это» деп, баардыгында «это» деп жазат, анан «это» деп вообще жазылбайбы? Азыр ошо Жазбаш керекпи? Качан «это» болуп жазылат, ошого да келебиз. Сабырдын түбү сары алтын дедик. Хорошо. Так, сестра Айзада будет отвечать? Канат кызы дейт. Микрофонуңузду күйгүзүп алыңыз. Кабинет. Бул дарыгер дейт. О, китеп барбы? Ооба. Ошолордон которосуз. «Бул дарыгер» дегенде орусчага которуңуз. Это. Ошо үчүнчү эмеси окшойт э. 30-, биринчи бөлүк, 30-бет. Биринчи китеп, 30-бет. Там нету. Азамат байке, барбы сизде?